Саламатсыз ба? Региондо Абалким автордук программасы. Москвада парад болуп өттү. Ал жерге Орусиянын президенти Владимир Путиндин чакыруусу менен КМШ өлкөлөрүнүн Анын ичинде Орто Азия мамлекеттеринин башчылары да барышты. Албетте Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков да чакырылган болчу. Президент тийиштүү делегацияны жетектеп Москвага учуп кеткени бардык маалымат каражаттарында жарыяланып, баары ойдогудай эле болуп жаткандай көрүнгөн. Бирок Кыргыз президентин коштоп барган президенттик аппараттын бир кызматкеринен жана жан сакчылардын биринен Кремльде өткөн текшерүүнүн жыйынтыгы менен коронавирус аныкталыптыр. Бул боюнча расмий маалымат таратылды. Буга байланыштуу Сооронбай Жээнбеков парадка келген башка кесиптештерине башка өлкөлөрдүн башчыларынын саламаттыгына кооптуулук жаратпайын деп парадка катышуудан карманганы кабарланды. Бул Орусия президенти тарабынан өтө чоң адамдык сыпат катары кабыл алынганы да айтылды. Ошентип Кыргыз президенти улуу атамекендик согушка Кыргызстандан катышкан 360 миңден ашуун ата-бабаларыбыздын жана согуштан кайтпай калган баатырларыбыздын арбагын эскерип, башка өлкөлөрдүн лидерлери менен бир катарда туруп, гүл чамбар кое албай калды. Кайра Кыргызстанга кайтып келип, 3 күндүк обочолонууга өттү. Болор иш болду. Кыргыз президенти кыргыз элинин жүзү экенин эске алганда, Москвадагы ошончо чоң иш-чарага кыргыз элинин атынан барып, анан ушундай ыңгайсыздыкта кайтып келүүгө мажбур болгону жакшы эмес болгонун айтпаса деле түшүнүп турасыз. Эми мындай болушуна жол бергендер акыры такталып, мындай бир реалдуу жоопкерчиликке тартылып, бүтүндөй бир өлкө жетекчилигин уят кылган кандай оор кылмыш экенин башкаларга сабак болчудай кылып түшүндүрүп коюу зарыл эмеспи? Билген адамга бул көрүнүш бүт дүйнөгө кыргыз мамлекетин, анын медицинасын, анын агуйга карата жасаган жоопкерсиздигин, өлкөдө толук бойдон жоопкерчилик деген нерсе такыр эле жашабай калганын көрсөтпөгөндө анан эмне? Абийир алып келди беле. Абалким байлык, бийлик, кызмат үчүн жанын берүүгө даяр болгондор үчүн бул көрүнүш эч кандай моралдык таасир бербегендир. Бирок намысын, мекенчилдигин муунтуп өлтүрө элек жарандар үчүн бул абдан катуу тийди. Өлкө мынчалык абалга келбеши керек эле. Анан кийин площадка барып, анан кийин ак үйдүн алдында текшерилип, анан кайтып келгени бул шармандачылык да кыргызча айткандай. Буга президентибиз көзөмөлдөш керек. Мой президенттин өзүнө жугузуп койсочу. Ким кепил болот ага? Ушу жанындагы адамдар да жугулуп жүрсө кантип жукту ал? Мен түшүнбөйм. Эми бул фактыга ким жооп берет? Коронавирус менен күн-түн дебей күрөшүп, аны үчүн миллиондогон долларларды коротуп жатканын айтып отурган Кубатбек Боронов башында турган өкмөт жооп береби же дагы эле спикер Дастан Жумабеков айткандай, Кудай тозокто жазаласын деп тилек кылып олтура беребизби? Эмне себептен Кыргыз президенти башында турган делегация мүчөлөрү тыкыр текшерүүдөн өткөрүлбөдү? Эмне себептен Кыргызстанда коронавирус жок делип текшерилген адамдардан Россияга барганда вирус табылып калды? Кыргыз өкмөтү, саламаттыкты сактоо министрлиги эгер президенттик делегациядагыларды ушинтип так эмес текшерип жаткан болсо, анда калган катардагы жарандардан чыгып жаткан коронавирустарга эми ким ишенет? Же коронавирус жок экен деп текшерилип жаткандарга ким ишенет? Демек ушунча убакыттан бери элдин баарын каяктагы бир так эмес текшерүүлөр менен алдап келиштиби? Же бул жөн гана кокустукпу? Же кайсыл бир тараптар кыргыз президентин ушинтип атайылап ыңгайсыз абалга салуу үчүн ушундай кадамга барыштыбы? Белгисиз. Эмнеси болсо да бул көрүнүш буга чейин эле айтылып келе жаткан бир топ сөздөрдүн туура экенин так көрсөттү сыяга. Эң эле биринчи кезекте кыргыз президенти күчтүү бир команда кылышы зарылдыгы канча ирет айтылды. Командада патриот, иш билги, эли жеринин ийгилиги үчүн чындап күйгөн элдик адамдар болсун деп какшагандарды уккан киши болбоду жана бүгүн деле ошондой. Качан болсо мамлекетти уят кылгандан башкага жарабагандар чоң кызматтарда отурганына
таң каласын киши. Спикери баш болуп депутаттардын көпчүлүгү сүйлөгөн сөзүн тактай албай парламентти күлкү сахнасына айлантып алышкан болсо, өкмөт үйүндө мынтип мамлекеттик кызматта 1 саат отурганга да татыксыз экенин өздөрү так көрсөткөн кишилер орунду ээлеп отурушса, эл арасында айтылгандай баскан жеринде чөп чыкпай турган кадрлардан арылмайын, өлкөбүз алдыга жылуу эмес, ордунда туруу дагы эмес, артка карай жылып кетиши кооптондурбай койбойт. Сөздүн акырын Камчыбек Ташиевдин төмөндөгү билдирүүсү менен жыйынтыктайын. Саламатта калыңыз. Атажурт мекенчил саясий партиясынын тең төрагасы Камчыбек Ташиевдин билдирүүсү. Урматтуу мекендештер, президентибиз Сооронбай Жээнбековдун улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чараларга делегация курамындагы адамдардан коронавирус табылып, катыша албай Москвадан кайтууга мажбур болгону өкүндүрдү. Мамлекет башчысы жеңиш парадына катышуудан баш тартып, ага сый конок катары чакырылган согуш ветерандарынын, башка өлкө лидерлеринин ден соолугун өйдө койгон аракетин туура түшүнсө болот. Ошол эле мезгилде кыргыз президентинин башка мамлекеттердин лидерлери катышкан ири иш-чарага катыша албай калышы бүтүндөй өлкө элине, мамлекетибизге саясий экономикалык жактан орду толгу сокку урду. Анткени президент аталган иш-чаранын алкагында коңшу өлкө башчылары менен ыңгайын келтирип жолугушуп, төмөндөгүдөй маселелерди токтоосуз чечип келиши зарыл болчу. Биринчиден, Тажикстандын президенти Эмомали Рахманов менен чек ара маселесин тар чөйрөдө талкуулап, эки өлкөнүн тиешелүү мамлекеттик кызматтарына конкреттүү тапшырма берүүгө жетишүүсү учурдун талап эле. Экинчиден, учурда Кыргызстанда өндүрүлгөн айыл чарба товарлары жүктөлгөн ири автоунаалардын кыргыз-казак чек арасында кармалып турушун, Евразия экономикалык кызматташтыктын алкагында казак президенти Касым Жомарт Токаев зарыл болсо Владимир Путин менен өнөктөш өлкө жетекчилери катарында өз ара сүйлөшүп чечиши зарыл болчу. Үчүнчүдөн, бизди эң өкүндүрүп кыжаалат кылганы улуу жеңиштин 75 жылдык мааракеси экинчи жолу кайталанбай турган тарыхый жана саясий жактан мааниси зор иш-чара. Ал бүгүнкү кыргыз президентинин бактысына туш келип отурат. Демек, президенттин мына ушундай улуу мүмкүнчүлүктү пайдалана албай, тарыхый саясий мааниси зор иш-чарага катышпай калышы мамлекет башчыбыздын өзү үчүн да, элибиз үчүн да абдан өкүнүчтүү окуя болуп калды. Натыйжада мамлекет башчыбыз улуу атамекендик согушка Кыргызстандан катышкан 360 миңден ашуун ата-бабаларыбыздын жана согуштан кайтпай калган баатырларыбыздын арбагын эскерип, башка өлкөлөрдүн лидерлери менен катар гүл чамбар кое албай калды. Бул факт биздин ар бирибиздин жүрөгүбүздү оорутуп турат. Учурдагы эпидемиологиялык абал ошентип бардыгыбыздын тынчыбызды алып турат. Мындай шартта эмне кылыш керек? Эң алды элди алдаганды токтотуш керек. Оорууну жашырсаң өлүм ашкерелейт деп коет кыргыз элинде. Бүгүн элге туура эмес маалыматтар көп берилип, чиновниктердин калпы чыгып жатат. Буга президент өзү да күбө болду. Чындыкты айтып, эл менен бөлүшүп гана чогуу апатты жеңсек болот. Бүгүн экономика өтө оор абалда. Карантин, чыпы режими кайра киргизилсе, абалыбыз ого бетер оорлойт. Азыр эмне чектөө киргизилбесин, ал карапайым элге зыяны тийбегендей болушу керек. Элге да кайрылам. Карантин алынары менен санитардык талаптарды толук сактаган жокпуз. Себеби, чиновниктер элге үлгү болгондун ордуна режимди өзүңөр бузуп жатасыңар. Бул катачылык экс-премьер-министрди узатуудан башталып, арты чиновниктердин тояштары менен коштолду. Биз чиновниктерден үлгү албай, дарыгерлердин айтканын кылып, санитардык режимди сактайлы.